Азербайджанда өрт кырсыгынан кийин дайынсыз жоголгон нефть жумушчуларын издөө уланууда. Окуя Каспий деңизиндеги Дүйнөчүлүк ООН платформасында катталган. Өрт өткөн жумада башталып, кырсыктан бир киши каза болгон, андан сырткары 33 куткарылып, алардын 8 ооруканага жеткирилди. Ошондой эле 29 жумушчу дайынсыз болууда. Мамлекеттик нефть компаниясынын өкүлдөрү катуу шамал газ түтүктөрүн жабыркатып, жыйынтыгында платформадан өрт чыккан деп билдирет. Газ куюларынан бул 10-нчу платформа экен. Газ кетүүчү түтүктөрдүн бири катуу шамалга туруштук бере албай жарылып кеткен. Жыйынтыгында өрт платформага жайылган. Учурда Азербайжан президентинин буйругу менен окуянын чоо жайын иликтеп чыгуу үчүн атайын комиссия түзүлдү.